Бисмиллахи рахмани рахим. Мурда бир Хайрун Нассаж деген өтө бир улуу оолуя зат өткөн экен. Бул киши өтө бир такыбалуу, кичипейил, илимдүү, өтө көп шагирттарды чыгарып, көп адамдарды оолуялык даражага жеткирген экен. Бир күн ажыга жөнөп, Меккеге ажыга барып, анан ушу Куфага жеткенде, Куфа шаарга киргенде, негизи бул Хайрун Нассаж өзү өтө бир бейкөрүм адам экен да. Кийимдери эски, канча жерин жамалган, түсү да бир капкара киши экен. Көргөн адам муну бир мындайча айтканда кул же бомош деп коет экен да. Анан ошо Куфада көчөдө кетип атса, бир бай көрүп калып, бул сөзсүз кул болуш керек, бул ушу кожоюндан качып келген кул болуш керек, жоголуп, кожоюн жоготуп жиберген кул болуш керек деп, анан акырын алдыга келип туруп айткан экен: «Сиз кулусуз?» — десе, «Ооба», — деп. «Кожоюнуңузду таппай жүрөсүз окшойт?» — десе, «Ооба», — дептир. «Анда жүрүң, мен үйгө алып барайын дагы, кожоюнуңузга жолуктурайын. Кожоюнуңуз келгенче үйдө мен сизди багайын, анча мынча мага ишиме жардам бериң», — дептир. Ал киши да анан кийин Хайр Нассаж да: «Мен өмүр бою ушу кожоюнума жетсем экен, бирөө ушу кожоюнума жеткизсе экен, бир ортомчу болсо экен, кожоюн менен элдештирсе экен деп эңсеп жүрөт элем, аябай жакшы болот». Эми бул кишинин айтканы, кожоюн деп Аллах Тааланы айтат да. «Канеке, ошондой кылсаңыз», — деп, анан кийин ээрчип алыптыр да. Ал анан кийин бай үйгө алып барып, анан кийин иштетип, ал бай өзү токумачылык кылат экен, килем токуйт экен, шалча токуйт экен, чепкен токуйт экен, ушундай кийимдер токуйт экен да. Анан ошо токумачылыкта үйрөтүп, анан кийин көп убакыттар иштетип жүрүптүр. Бирок караса, ушундай жакшы киши айткан иштерин айткандан да жакшыраак кылат. Анан түндө таңгыча намаз окуйт, ушундай кулк мүнөзү жакшы, адеп ахлагы жакшы, тартиби жакшы, сөзү жакшы. Анан жүрүп жүрүп, анан кийин мунун жүрүш жүрүм турумдарын көрүп, өзүнөн өзү уялып калат да. Бул мынчалык, бул адеп ахлак, мындай ибадатка караганда, бул жөнөкөй адам болбосо керек. Мен бекерден бекерге мен муну алдап, кул деп иштетип жүрөм, мунун убалга калбайын, каргышка калбайын деп, анан кийин бир күн келип, анан: «Сизди көп убакыттан бери кул деп мен алып жүрдүм, бирок сизде эч бир кул деген нышаны таппадым, тескерисинче мен кул болушум керек сизге», — дептир да. «Эми канча күн болсо да кулум деп иштетип жүрдүм, кул деп иштетип жүрдүм, муну кечиресиз, сага бүгүндөн баштап уруксат», — деп, анан кийин бир канча көп жакшы акчаларды колго берип: «Кай жака барсаңыз бара бериң, мен өткөн күндөрүмө кайра өзүм өкүнүп атам, сизди кул деп иштетип жүргөнүмө өкүнүп атам, сиз кулга окшобойсуз акыры эле», — дептир дагы, анан жөнөтүп бериптир да. Мына энди ошол Хайрун Нассаж, ошол киши: «Сен кулга окшойсуң, жүр, сени кызматымды кылдырайын, иш буйрайын, ишимди кыл», — деп айтканыга, ал Хайрун Нассаж ушул неме эле болсо менен иш үмүт кылды, иштетейин деп, мени үйгө алып барып иштетмекчи, ушунун үмүтүнү мен жокко чыгарбайын, менен ушунчалык үмүт кылып келгенден кийин барайын деп, ошонун ишини канча убакка чейин кылып жүрдү да. Тааныбаган, билбеген нерсеге кул болуп иштеп жүрдү кичипейилдигинен. Мисалы, азыркы учурда кээ бир балдар атасы буйруса деле иштебейт да же устазы буйруса деле иштебейт. Мисалы, устазы буйруса деле билем ишке салып, каракчылыкка салып, кайдыгер ишке салып жүрө берет. Мисалы, анан ал киши эч бир тааныбаган адамга эле иш буйруса, ошого кул болуп, ишин кылып жүрө берди. Ошондой кичипейилдик менен анан адам оолуялык даражага жетет экен да. Анан ошону менен анан Меккеге барып, анан кийин Меккеде анан ушундай көп жамааттарды пайда кылып, ошолор арасында урмасы пайда кылып, ошондо да анан бир кичине дүкөн ачып, ушундай токумакчылык кылып, анан килем токуп, ушундай шалча токуп, чепкен токуп, сатып, өзүгө керектүүнү жеп, калгандары жоро досторго, муктаждарга берип жүргөн экен. Анан анча мынча зериккенде, ушу бир дарыя бар экен. Ошо дарыянын боюга барса, бүт балыктар алдыга чуркап келет экен да. Аларга да кичине нан пан таштап коюп, анан ошо балыктардын кичине жонуп карап, Аллах Тааланын кудуретине таң коюп, анан үлгү алып, анан кечкурун кайтып келе берет экен. Анан бир күн бир аял ушундай көп жиптер алып келип бериптир, мага бир шалчабы токуп бергин деп да. Анан бир жумада токуп коемун дептир да. Анан ал аял айтыптыр: «Акыңызды ошондо бир жумадан кийин алып келип берейин, бирок мен кайсы убакта келишим белгисиз. Бир эле келсем, сиз жок болсоңуз, анан мен ал сиздин акыңызды кимге берип кетем?» — десе, «Ошо дарыяга апарып таштап кой», — дептир, «мен өзүм алып алам», — дептир да. Анан бир жумадан кийин баягы аял келсе, баягы дүкөндө Хайруннаса жок экен. Айткандай эле барып, анан дарыяга таштап койгон экен акысыны, тыйындарын. Анан дагы бир күнү анан Хайруннаса ошо дарыяга барса, балыктар чуркап келип, ар биринин оозунда бирден бирден тыйын бар экен да. Ошо таштаган тыйындардын бүт баарын алып чыгып берген экен. Мына бул оолиялык даражага жетип, оолиялык кереметтери ушул даражага чейин болгон экен. Ушул балыктар да мунун тыйыны сактап берет экен да ошентип. Негизи бул 120 жашка жеткен экен, өтө көп жашаган экен. 120га кирип, анан кийин кайтыш болгон экен. Ошо кайтыш болгондо да шам убагында Азраил алейхисалам жан алган келип калган экен да. Энди оолиялар, Аллах Таалага жакын бенделер ошол периште менен да көзгө көрүнүп сүйлөй берет экен да. Анан Азраил алейхисаламды көрүп туруп: «Сиз деле мага окшош Алланын бендесисиз, Алланын буйругун аткарып келдиңиз, аткарганы келдиңиз. Мен деле Алла Тааланын буйругун аткарып жүрөм. Сизге Алла Тааланын буйругу менин жанымды алып кел деп буйрук берген. Мага болсо беш убакыт намазды калтырбай окугун деп буйрук берген. Азыр шам намазы болуп калды. Эми сиздин буйругуңуз, сизге болгон буйрук бир аз кечиксе деле каза болбойт, бирок мага болгон буйрук азыр бир аз кечиксе, шам каза болуп калат. Ошон үчүн сабыр кылып, кичине туруп туруң, мен шам намазын окуп алайын, анан буйругуңузду аткара бериң», — деген экен да. Айткандай, Азраил алейхисаламды кичине токтотуп турган экен. Шам намазын окуп алып, анан Азраил алейхисалам жанын алган экен да. Ушундай оолиялар жогору даражага жеткенден кийин, Аллах Таалага жакшы көргөн бенделер болгондон кийин, ошол каала берсе периштелер менен сүйлөшүп, периштелер менен деле кичине отургузуп, убагыны аркага сүрөктөп кое берет экен да. Ушундайын оолиялык даражага негизи өтө ошондой кичипейилдик менен, көңүлчөктүк менен, жакшы мүнөздүүлүк менен. Көбүнчө оолиялар ушу пейилдери менен жетет экен да, иншалла. Аллах Таала ошо баарыңыздарга ушундай кичипейилдик берип, жакшы мүнөздүүлүк берип, ошондой авлиялык даражага жеткизип, Аллах Таала өзү хидаят кылып, эки дүйнө жакшылыгын берип, эки дүйнө жамандыгынан сактап, өзүнүн жакшы көргөн бенделерине, оолияларга кошуп жүрсүн. Аллаху акбар.